кыргыз бийлиги кылмыштуу топторду жок кылабыз дегенден тартат, аларга торун кере жайып, кармоо боюнча жакшы көрсөткүчтөргө жетишкендердин катарын мурунку ички иштер министри Зарылбек Рысалиев да толуктап турат. Ал учурда жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчиси. Бүгүн Зарылбек мырза менен жеке жашоосу, үй бүлөсү, бир туугандары жана алып барган иши тууралуу маек курдук. Кек сактап, көкүрөктү бир нерсе эзип жүргөнү каалабайм деп сыртынан сүрдүү көрүнгөн Зарылбек мырза маегин балалыгынан баштады. Өзүн Талас облусунун Бакаят районунун Урмарал деген айылында төрөлгөм. Биздин айыл кичинекей айыл. Ушу кезге чейин асфальт жолубуз жок, таш жол. Бирок эң сонун суудун башы, эң сонун токойдун арасында турабыз. Мен эрке ооло өстүм. Аябай эрке ооло өстүм. Бирок эрке болгондон кийин кичине бейбашыраак элем да. Бир күнү мен бир кичинекей мындай күчүгүм бар болчу. Мынчалык кичинекей күчүгүм бар болчу. Ошо күчүгүм биздин огородко кошунанын тоокторо кирип кетсе, барып кууп чыкчу да баарын. Анан кийин бир күнү келсем эле ошо күчүгүмдү атып чыташыптыр кошуналар. Анан ушунчалык кызык болуп баягы күчүгүмдү апарып алмаларын чоң жакшы көргөн алма бар болчу, ошонун астына баягы тим эле кадыресе адамды койгондой кылып коюп ыйлап келип, анан ошол алманын түбүндө селитра бар экен. Ошол селитраны алып келип үйдө буудай менен жүгөрүгө аралаштырып, аны сууга кайнатып, анан кийин ошо жанагы кошунанын тоок сарайына барып түндө чачып кеткен. Эртең менен тамеки сарайга барып тамектисип отурсак, ошо кошуна айтып атат: «Ай өлүңдү көрөйүн, тоокторубуз, сүндүктөрүбүз кырылып калыптыр, эмне экенин билбейбиз» деп. Бир ушундай бир окуялар болгондо, бир кыянатчылык кылган окуям бар болчу. Баягы кара жыгачтарды чапчык, мондай өсүп келаткан жерлерде ар кандай бактарды өсөтчү да, теректердин көчөттөрүн, кара жыгачтын көчөттөрүн, бөлөк алмалардын көчөттөрүн өстүрөт, анан ошол жердин барып отоон чабабыз. Анан кийин ошентип мына 43 рубль таап, 43 рубль деген анда аябай болчу. Барып анан бир велосипед алган. Велосипед ошондо 37 сом болчу. Мен 7-чи класстан баштап тренировка кылып баштадым. Бокс менен атам ошо жака жиберчи. Бокс биздин үйдөн ошо Таласка чейин 46 километр. Ошого жумасына 3 жолу сабакты окуп түштөн кийин барып, анан кайра кечинде келчүм. 46 километрге автобус менен барып, автобус менен келчүм. Жыйынтык чыкты, жакшы эле жүрдүм. Мага бул спорт аябай эле жардам берди. Эми кээде мен ойлоп кетсем, мынау мен жетишип аткан ийгиликтердин деле кээ бир бир проценттери ушул спорт жагынан мага жардам берди. Берди чечкиндүүлүк, өзүңө ишенгенчилик, ушул сапаттар угул оноросту иштеп жүргөндө чоң мааниси бар экен да. Үй бүлөдөгү асказоо тереги болгон бир туугандары тууралуу мындай дейт: 11 тууганбыз. Менин улуу 2 эжем бар, мен 3-чүсү болом. 4 уул, 6 кыз. 10убуз тең жогорку билимдүүбүз. Мен атамды деле көп тарта албай калдым. Апамдын деле экөөнүн бир ортончусумун да. Атам өтө чынчыл, өтө кайраттуу, ушундай билимдүү. Анан кийин музыкалык аспаптарда, ушу комузда, мандалинде, балалайкада, гитарада аябай жакшы ойногон адис болгон. Ушу чындыкты айтып, сөздү айтып, анан ыр жазчу эле ал киши, оңончу барчу эле да. Мен атамды тарта албай калганыма кээде өзүм намыстанам да. Урмарал колхозунда, райондордо, областтык жетекчиликте ошо мал чарба жагынан иштеп келген. Апам орто билимдүү, биз аты Жаңыл. Кээде кыздары, балдары тамашалап Женя деп коюшат азыр. Эгер Женя кокус эле жогорку билимдүү болуп калса, бул бир жагы премьер министр болмок деп калабыз. Сөзгө бай, акылдуу, мындай токтоо, баарыбызга акыл насаат айтып жүргөн бактылуу апабыз бар. Окуучулук, кайталангыс студенттик күндөрүм өтө кызыктуу өткөн, — деди Зарылбек Рысалиев. Биздин мектеп
Биздин үйдөн баштап ушу мектепке чейин кетете бир 8-9 километр эле да. Ээн талалар болот эле. Анан мектепке биз муну кышында, жайында, жазында эми жайында велосипед менен барчык. А кышында көбүнчө эшек менен барчык биз. Учкашып алып, мен астына отурсам, артыма карындашым отуруп, биз чоң көгөшөгүбүз бар эле. Айылда баарыбыз жана фильм барго бакайын жайды деген. Ошондой болуп эшек менен барып, мен эшек менен келчик. Эшекте ошо жерде металлолом бар эле, ошо металлоломго ар ким үстүн темирлерибиз бар болсо ошого байлап коебуз. Сабак бүткөндө кайра эшекти мен алып келебиз. Анан жакшы окучум. Биринчи класстан баштап 10 класска чейин класском болуп жүрдүм, класском деп койчу. Бирок үйдөгү мен бир туугандарым арасынан начараак окуган мен болчум, бейбашараак болчум да эркелеп. Бирок сабактарым бар 4-5 жакшы окучум. Олимпиадаларга математикадан барып олимпиадаларга катышып жүрчүм. Окууду бүттүм. Атам айтпадымбы жанында чечкиндүү киши болчу. Ошо мен анда Фрунзе шаары болчу. Фрунзе шаарын алып келип 63 сом чыштады. 63 сом чыштады дагы айтты мына өтсөң өтүп кеттиң. Өтпөсөң айылга кел. Деди 63 сомдон дагы барып туруп ошондо 7 сомго электр чайнагы алып берген. Мен билем да. Электр чайнагы алып берип муну Спартак стадионунун гостиницасына номер алып берип чыштап коюп, мына сабактарың, мына китептериң даярдан, мындай сабактардан экзамен берет экенсиң, белген сайын телефон чалып кой деп. Өтсөң өтүп кеттиң, өтпөсөң айылга баякта жүрө бербей тезирээк кел. Мен сага бир куруу бирок коюп берем, ошонун багасын, анан баланчанын кызына берем, ошо менен үйлөнөсүң, жашайсың. Сенен башка да 10 балам бар деп ошондуп койгон. Ал убакта ошондой болчу да заман. Ал убакта ким эми Таласта билесиңер Таласта. Таласта экинчи атаман жок. Канчанчы атаман элең десе эле биринчи атаман болчум дейт да Таластачы. Чындай Таластын балдары ушундай болуп калганбыз да. Эл жер бүй ошондой болуп калганбыз. Анан анда спорт менен жүргөн балдар действительно Таласта мындай эми азык сөз менен айтканда авторитет болчу да. Анан ошентип окуп бүттүп Таласта бокстон тренер болуп иштедим. Анан кийин бокста тренер болуп жүрүп бокста тренер болуп жүрүп анан ошо УУДнын начальниктери анда 82 жылдары карате аябай катуу болчу. Карате бокс дегендер. Анан бир карате менен балдар менен ошо тренер кылып атып анан көрсө керек мен ошо карат мендерди анчамчы уруп койчумун. Анан кел эле бизге милиция болуп кел. Тренер болуп жүрсөң сен өмүр бою эчтеке бербейт сага. Мына там салынып атат. Ушу тамдан бир комната квартира аласың бизге кел деп. Анан кийин милицияга ошо жактан Таластан направление алып, анан кийин ошентип милиция болуп калдым. Жол болсо биздин урууда милиция деген эч ким жок болчу. Эгер мен органда иштебесем мен жакшы кино режиссер болмокмун да. Мен муну өзүм байкайм, кээде ушинтип неметип жүрөм, или жакшы врач болмокмун. Үй бүлөдө келип кетмей кожоюнмун деген кызматкер үй бүлөсү тууралуу төмөндөгүлөрдү айтат. Мен жубайым аты Зина, чүйлүк каралталык кыз. Мен армиядан келсем айылга бир жаңы мугалим кыз келди деп калдым. Анан орус тилден сабак берет экен деп. Анан кызыгып атам машинасын айдап алып барсам жакшынакай кыз экен. Анан ар жак бер жагын сураштырсам бир 2-3 бала ала качып кетебиз деп жүрүптүр да биздин айылдан бөлөк жактарда. Анан барып эле сүйлөшүп мен бир көргөндө аны жактырып ал бир көргөндө мени жактырып калды. 3 ай 4 ай сүйлөшүп эле үйлөнүп алганбыз. 4 балам бар. 2 уул 2 кызым. Балам улуу балам Лелин районунда Углон росту иштейт. Ага лейтенант. Улуу кызым турмушка чыгып азыр кичинекей баласы менен. Кичүү кызым Славянский университетте бүткөн. Азыр Газпром нефть азияда иштейт. Кичүү улум мектепте.
үйлөнгөндөн кийин кыйынчылыктар болсо керек деген кыйынчылыгы конечно бир тойло кыйынчылык болду. Бул жака могу жаңы жерге иштеп калдым жаңы жерде. Же биякта үй жок, же эчтеке жок. Балабыз төрөлүп калды, улуу балабыз төрөлгөндө ошону жаткыса турган жер жок. Мен армияда көтөрүп келген чамандандын үстүнө жастыкты коюп, ошол жастыктын үстүнө балабызды жаткызып уктатчык. Жашай турган жерибиз да жок болчу. Мен эле айлык алам. Мен 123 сом айлык алчум. 123 сом айлык деген бул квартирага кетет 40-50 сом квартирага кетип калчу. Калганын көмүр сөмүрдү деп өзүбүз алчук ар убакта. Квартира табыш кыйын эле да. Анан айдын аягында кайра ушу 10 тыйын 20 тыйын деп только нан алып нан менен ушу жашап жүрдүк да. Кээ бирлер ойлойт да мен балдарыма кыздарыма үнүмдү катуу чыгарган адам эмесмин. Бир балама же болбосо бир кызыма үнүм катуу чыгып же болбосо колумда тийген жок. Колумда тийгизген жокмун, жамандап сөз айткан жокмун. Кой деп да айткан жокмун балдарым, кыздарым. Ошондой эле мамиле мен келинчегимде ошондой эле мамиле. Эгер кичине таарынышып кете турган болсок, мен кечирим сурайм. Мен бирөө менен урушуп, ушу бир мынаякта бир көкүрөктө бир мынундай бир деке эзип жүргөнүн каалабайм да. Урушуп кетсем кайра бир жарым саат, бир сааттан кийин эле барып элдешкенге аракет кылам. Көкүрөккө сактап бир мынундай неме андайым жок. Жубайым өмүр бою үйдө. Өмүр бою үйдө. Ушу мен жумуштан келем кетем, ошо мени карайт балдар, карайт балдар баарын тарбиялап үйдө эле. Ушу балдарымдан өзүмдү көрүп, ушу балдарымдын ушундай азыркы тарбиясын көрүп мен өзүм бактылуу ата деп сезем да. Мендей бактылуу ата булардын көп болушун мен каалайт элем. Үйдө келип кетмей эле кожоюнмун. Бүт баарын ошо келинчегим башкарат. Мен айлыгымды берем, беркимди берем. Эчтеке менен ишим жок. Муну кайка кылып атасың, тигине кайка кылып атасың деп уруш чыгарып, анан кийин бирдекени бөлүшө албай. Тамакты деле ошондоймун да. Жөн эле чай берсе ошо чайга деле нан туурап жеп алып жүрө берем. Муну тамак мынтип калыптыр, муну тамак жасоого коюп турсуң, тигини тигинтип коюп турсуң деп айта элекмин. Балким жубайым ошого мени жеткирбей өзү билип жакшы жубай болсо керек. Мен Оголон Росто иштеп жүрдүм. Оголон Росто бош убак болбойт. Бош убагым болсо эле муну сумдун тушунда Келечек деген спортзал бар. Боксерский подвалда. Ошол жерге барам. Перчатка кийип, меше куруп, балдар менен сүйлөшүп, ошо баягы залдын жытын сагынасың, перчатканын жытын сагынасың. Ошол жерге барып, бир сыйра кара терге түшүп, анан эс алып калам да. Анан дагы кичине убакыт болуп кала турган болсо, тоо жака чыгам. Тоо жака чыгып, муздак сууларга бети колду жууп, анан бир 15-20 мүнөт арака берака басмай. Бул эми тоо деген керемет да. Анан таза чарчаганда кээде келинчегим айтам дагы тоого чыгып жайында. Жерге төшөк бөшөгү жогору жерге көмкөрөмөн түшүп, чалкаман түшүп жатып баягы эс алам. Жогоруда сөз кылып өткөндө өйдөдө өбөк, ылдыйда жөлөк болгон бир туугандары менен бирдикте Бишкек шаарында 10 жыл бою чогуу салган кафеси бар экендигин билдирди. Бир мына жерде азыр бала саруу кафеси болуп калды Жибек жолунда. Мурда Чайпай деп кафе болчу. Ошону мен 10 жыл салдым. 4,5 миллион долларга сатып алгам ошол участок. Үйүбүз жок, эчтекебиз жок. Анан бир туугандарыбыз баарыбыз баягы мороженое оптом сатабыз. Оптом мороженое алып сатат бир туугандарым. Анан муну мыла моюшуп самын бөлөктөрдү сатат Ош базарында. Азыр деле ошондой да. Анан баарыбыз акчабызды чогултуп ошол кафени 10 жыл салдык. Ошол кафени мен айтам мен айтам меники деп, иним айтат меники деп, ошол баарыбыздыкы да.
Жаз аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчиси өзүнүн ары түшүктүү, ары кооптуу кызматы тууралуу да кеп кылып өттү. Берге келгенде мына сайт жок экен, сайтты ачып атам. Пресс-службанын кызматын ошону көтөргөнгө аракет кылып атам. Анан кийин кызмат баягы кызматкерлер жөнүндө айта турган болсом, 20 жылдан бери ушу түрмө жагында иштеген кызматкерлердин бирөөнө бир квадратный метр мындай турак үй жай бөлүнбөптүр да. Мына Ош Жалал Абад окуясынан кийин ошол убакта деле ушу биздин ушу системадагы балдар катуу туруп иштеп беришкен да. Анан ошол жака кат жазып, президентке кат жазып, премьер министрге кат жазып, депутаттарга кат жазып, ошо Ош Жалал Абадынан ушу биздин кызматкерлерге дагы салынып аткан үйлөрдөн квартира бөлдүрүп берейин деп аракет кылып жүгүрүп атам. Түрмөлөрдө өзүңөр билесиңер, баягы туберкулездиктер бар, ар кандай жугуштуу оорулар менен ооругандардын баары ошол жакта да көбү. Ошолор менен түзмө түз карым катнашта биздин кызматкерлер иштейт да. Ушу кезге чейин же поликлиника жок, же болбосо бир мындай жана дарылана турган жок экен да госпиталь. Эми МВДныкы бар, ГКНБныкы бар, министерство оборонаныкы бар. Анан эми бул жерде дагы иштеп аткан офицерлерге жок экен. Бул кандай? Булар күндүз ошо жана туберкулездиктер менен иштесе, кечинде үйүнө келет, кийимин чечет, бала чакасы менен учурашат, ошолор менен ойноп эркелетет, тамак ичет бир идиштен, анан госпиталь деген болуш керек да. Атайын дарылануучу жайлар болуш керек да, балдарды караш керек, өздөрүн караш керек, текшерилип туруш керек, ошондой жерлер болуш керек да. Түрмөлөрдүн шартын көрүп келдим, түрмөлөрдүн шарты өтө начар, ал жагына дагы көңүл буруп атам. Эми ошо түрмөнүн ичинен эң эле мындай мен көңүлүмдү бура турган нерсе бул жана жаш өспүрүмдөрдүн колониясы менен аялдардын колониясы. Бул эки колонияга мен өзгөчө мамиле кылып, өзгөчө көңүл буруп, ошол жактын шартын кичине жакшылап өзгөртсөм деген ойдо болот. Ошо түрмөлөргөчү бир завод куруу потенциалы иштетсе болот. Мына азыр Россия менен сүйлөшүп, Россиядан бир станокторду алып атабыз. 50% акчасын которуп бердик. Эгер ал келип кала турган болсо, түрмөлөрдө бир эки түрмөдө бир жакшы мындай производствону орнотуп, производствону ачсак болот. Зарылбек Рысалиев ички иштер министрлиги кызматын аркалап жүргөндө анын дарегине бир катар каралоолор айтылган эле. Бул тууралуу Зарылбек мырза төмөндөгүлөрдү билдирди. Эми мен 14 миллион сом эмес, 14 миң сом эмес, 14 сом алып койсом, менин үстүмөн иш козголуп, мен бул жерде башчы эмес, бул жерде ошо жана түрмөчү болуп отурмакмын. Жана комиссияны койгондо да мен комиссия текшербеди. Комиссиянын максаты мындай болчу: эптеп бир жерден бирдеке таап, Рысалиевдин үстүнөн кылмыш ишин козгоп, элдин алдын абийирин чачып, анан кийин муну кетирилиш керек болчу. Рысалиевдин үстүнөн бир да иш табылган жок, бир да иш туура эмес кылган жок Рысалиев. Мен кетирилишип, Алымбековду кетирилишип, менин орун базарымды, Турганбаевди кетирилишип, анан оккан жазган исправкасы могу. Эми бул эмне Рысалиевди элге шерменде кылайын деген жакандай? Мен түшүнбөй койдум да. Ну жакында МВДда коллегия болот деп атат, ушул неме жанагы 14 миллион да кирет, ошого бөлөктөр да кирет да. Ошо мен ошого барып ар бир пунктуна, ар бир пунктуна, мен азыр орусча айтканда под карандаш жазып жүрчү, ар бир пунктуна токтолуп, мен өзүм кызмат кылган ошо кара чечекке көздөр мени карап турат, офицерлер, оперлер карап турат. Мен менен чогу өлүмгө барган, мен менен чогу намыс үчүн деп жанын оозуна тиштеп барган балдар, неужели биздин командир ушундай кылып жеп ичип кеткен деген сөздү мен төгүнгө чыгарып, ар бир пунктуна жооп берип, ошондо мен жооп берип атканда правительстводон ошол исправканы жазгандарды чакырып туруп, ошолордун көзүнчө мен жооп берем. Ошондой эле абактардагы тартиптерди сактоого аракет кылам, дейт Зарылбек мырза. Бир дагы авторитеттин өмүрү узун болгон эмес,
редкий случай. 42-45 адам өтпөйт. Же алар өлтүрүлөт. Жол болсо элдин каргышы деген бар, ал тет. Же да бир мамлекет болот да. Нарын областына барып текшерип келдик. Ошо Батыкаев отурган жерде. Ошо жерде бар экен. Ошондой кылып туруп, ачык басып калган экен да. Анан баарын жаптырып, бүгүнкү күндө начальнигине, орун басарларына акыркы эскертүүлөрдү бердим. Ан не полном служебном соответствии деп. Уакыт бергем 10 күн. Азыр дагы комиссияны жөнөттүм, барып текшерип келишти. Андайлар жок. Азыр баары жабылган. Менде бир мындай принцип бар да. Принцип Чыңгыз хан. Мен иштеп аткан жерде закон болуш керек. Закондуу түрдө байланыштам мен любой жетекчилер менен. Эгер жетекчилер законду бузуп, анан кийин тигиндей мындай кыла турган болсо, аны мен окшой албайм. Андай менен. Андай менен мен риске кетем да. Эгер законду бузбаса, аны менен мен чогуу иштешем. Чыңгыз хандын принцибин туу тутуп, аны так аткарууга аракет кылам деген Зарылбек Рысалиев менен болгон маегибиз соңуна чыгып, ага ийгилик каалап, өз сапарыбызга түштүк.